Ишмуллинка атындагы жалпы билим берүү орто мектебинде 2017-2018 окуу жылында 41 класс комплекти 1147 окуучу окуйт. Окутуу кыргыз, орус жана өзбек тилдеринде жүргүзүлөт. Мектеп 2 окуу имаратынан турат. Мектепте 60 мугалим эмгектенип келе жатат. Мектеп жамааты 2 проблеманын үстүндө иш алып барат. Мектептин илимий проблемасы. Жаңы технологиялардан жана инновациялык усулдардан пайдаланып, сабактардын сапатын жогорулатып, окуучулардын билим деңгээлин өстүрүү. Тарбиялык проблемасы. Ата-бабаларыбыздын накыл сөздөрү, макалдар, кыргыз, өзбек, түрк, этномаданий жалпылыктарын үйрөнүү менен окуучуларда жүрүм-турум маданиятын, ыйман, адеп, көнүкмөлөрүн калыптандыруу. Окуучулардын билим деңгээлин көтөрүү, замандын талабына ылайык таалим-тарбия берүү максатында мектеп интернет булагына 12 класстык бөлмөсү билим тубага туташтырылган. 8 экрандуу сыналгы, компьютерлер жана проекторлор менен Жакшыгүл Алижановна инновациялык интерактивдүү сабактарды өтөт. Жакшыгүл Алижановна 2016 жылы башталгыч класс окуучуларынын окуу көндөмдөрүн жакшыртуу максатында ЮНИСЕФтин бирге окуйбуз долбоорунун программасы боюнча билим алып келген. Мектептин мугалимдери менен Жакшыгүл Алижановна компьютердик сабаттуулугун жогорулатып, сертификатка ээ болду. Наристе программасы боюнча биздин мектепте 3 класс комплекти ачылган. Окутуу кыргыз, орус, өзбек тилдеринде жүргүзүлөт. Спонсорлор тарабынан 220 000 сом акча каражат менен стол теннис залы курулду. Мектеп окуучулары бокс, стол тенниси, жеңил атлетика боюнча райондук, областтык мелдештерге катышып, байгелүү орундарды ээлешип келе жатышат. Биздин эжекебиз Жороева Жакшыгүл Алижановна мугалимдерин райондук спартакиадасында стол теннис боюнча 2-нчи орунду ээлеп, сыйлыктарга ээ болгон. Жороева Жакшыгүл эжеке. Ана.